Нуркыз Кожонова: «Жөн эле досум менден итчилик кетти деп койсо, мен унчукмак эмесмин да». Ырчы Нуркыз Кожонова менен клипмейкер Эрнис Сыдыковдун ортосундагы пикир келишпестик интернет булактарына тарап, чоң талкуудар жаратууда. Бул тууралуу Нуркыз Кожонова Барометр KG сайтына берген маегинде айтып берди. Нуркыз айым, акыркы учурда сөз болуп жаткан пикир келишпестиктер тууралуу кененирээк айтып берсеңиз. Биз клипти тартып келгенибизге 11 ай болду. Мен деле жөн жерден эле мындай интервьюларды берип жаткан жокмун. Клипти Анталиядан тартканбыз. Ошондон ушул күнгө чейин клип аягына чыкпайт же Эрнис менен байланыша албайм. Сиз баракчаңызга пост чыгаргандан кийин Эрнис Сыдыков тарабынан кандайдыр бир реакциялар болдубу? Мен анын акчасын бере элек дегенине жиним келип жазгам. Эрнис дагы деле мен чалсам жооп бербейт, журналисттерге гана бүтүрүп бергем деп айтып жатыптыр. Мен Эрнис менен биринчи жолу иштештим да.